Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу замандаштар, Москвадагылар, машина минген таксисттердин группаларынын баардыгына жетип түшсүн. Кенжебек агабыз эки подъемниктен турган чакан ушундай автосервис иштетип баштаптыр. Поддержка кылып коелук. Москвадагы таксисттер, мына, группаларын бөлүшүп коебуз, жакшы кылып элек жазып коебуз. Кенжебек агабыз буюрса, мына, кайсыл убакта кааласа чала берсин дейт. Заранее чалып келсеңиздер, аябай жакшы экен. Толук маалыматты агабыз экөөбүз берелик. Кандайсыз, ага? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр. Иштеп атасызбы? Шүгүр, тынч. Жакшы кабар экен. Атайын ушул чакырып, элге бир билдирип коеюн деп бизди жардамга чакырыпсыз. Эл менен амандашып, канча болду ачылганыңызга, кандай усталар бар, ошолор боюнча сүйлөшөлүк. Ассалому алейкум. Ошол автолюбительдер ошол келип, майыңарды алмаштырып, эмеңерди, ходовойуңарды каратып, алмаштырып кетсеңер болот. Запчасттар баары бар. Өзүңүздө бар? Өзүмдө бар, ооба. Анан жетпеген запчасттарды алып келип, өзүбүз эме кылып бергенге аракет кылабыз. Аябай жакшы экен. Иштөө убакыты эми без ограничений деп калдыңыз да, 24 саат деп айтып койсоң боло берет экен да. Ооба, 24 саат десек да болот. Заранее чалып келиш Заранее керек. чалып келиш керек. 1-2 сааттын аралыгында чалып келип келиш керек да. Аябай жакшы. СВХнын боюнда экен, бир туугандар. Кайсы метро дедиңиз? Ростокино. Ростокинонун жакын жерде экен, туугандар. Мен адрес жазып койдум, адрес жазганда эле прямо ушул жерге алып келет экен. Андыктан автосервиске кайрылсаңыздар болот. Бизден келгендер, могу видеонун башында эле айтайын, кичине арзандатып кылып бересиз. Ооба. Мен ар дайым Эми жаңы ачылып атабыз, скидкалар болот. Скидкалар кылып бериң. Ооба, кудай кааласа, болот. Май бар экен, а бул? Ооба. Барбы ичинде? Ооба, полный бар. Жаңы түшкөн булар. Бул экономго же комфортко, кандай? Мыналар комфортко, мыналар экономго. Солярис, Kia Rio ошолорго кетет, мыналар эмеге кетет, Volkswagenдерге кетет. Бул канчадан алмаштырып берет ошону, экономду, комфорт плюстарды канчадан болуп калат? Булар масляный фильтри менен 2,5 миң болот. Экономду? Ооба, экономдуку. Алар Алмаштырып бериши менен ошондой болот же кандай? Масляный фильтри менен алмаштырып бериши менен ошончо болот. 2,5 болот. Пока эмеси скидкалар менен арзан да бул жерде, башка жерде жок. Оптималарга мисалы канча болот? Оптималарга 3000 болот. 3000 алмаштырып бериши. Ооба, фильтр. Работасы ичинде. Ооба. Аябай жакшы экен. Бул Матиз эмне болуптур, эй? Бул эмне ачып алдыңар? Кандай иш болуп атат бул жерде? Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Эмне болуптур бул? Замыкание болуп атыптырбы? Ооба, ошол жакшы жүрбөй атыптыр, ошону көрүп бер деген. Иш башталышы үчүн. Иш эми башталып атат, ооба, кудай кааласа. Матизден баштадык. Бул Матиздерчи, ака, бул миллионерлер минген машина болуп болгон убагында деп калайынбы? Ошондой болсо керек. Эми биринчи бул 2000-жылдары, 2005-жылы чыкканда баардыгы минген болсо керек. Мына, биз дагы миндик го муну, чийгенде миндик. Дагы бир подъемник бар. Алмаштырганга полный инструмент мына жерде, мотордон баштап ходовой, анан алмаштырыла турган деталдарын дагы алмаштырып беребиз, лобовойду дагы алмаштырабыз. Бул жерде мастерлер, высший мастерлер. Анан дагы эмне дейбиз, ошол. Сварка иштерин дагы кылып берет экенсиздер, а? Электродный бар, полуавтомат бар, полный бар да. Полный мүмкүнчүлүктөр бар экен. Анан биякта запчасттар бар. Темир тезекти полный жаңылыпсыз, а? Ключ, плюч. Биз бир же алдын иштеген эмеспиз. Эмедечи, Москвада иштеген эмеспиз, жаңы ачылып атабыз да Москвада. Кыргызстандан келген. Кыргызстандан иштегенбиз. Молодец, жакшы. Анан биякта запчасттар, биякта ошол келип отуруп, Күтүү залы. кофе, чай ичип отурганга. Чай пай бекердир. Бекер, ооба. Анан биякта Бул эмне запчасттар? Бул толук полный ходовой эмелер, запчасттар ходовой. Анан биякта радиаторлор, фильтрлер, лампочкасынан баштап ошол тормозной диск, колодка, фильтр, амортизатор, ступица, задний, передний, полный бар да мына жерде. Бул эми мелочыраак нерселер экен да, мындай айтканда. Мелочь. Полный. Ходовой да, полный. Ходовой. Ходовойго кирет. Анан мотордун айланасындагы эмелерди дагы алып келем, эми баягы эмелерин, роликтерини, биякта ремендерин алып келип койдум. Ошол кондиционерлердин эмелери бар, баягы радиаторлору. Основной кайсы машиналарга темир тезектер барасыз бул жерде? Volkswagen Poloго бар, Соляриске бар. Анан олор дагы экиге бөлүнөт экен, эскираагы, жаңыраагы болуп, баардыгы бар. Анан кийин Шкода Октавияга бар, Полого бар, К5ка бар, анан кийин Оптимага бар. Аябай жакшы. Сизге келип оңдоткон, анан запчасть жок болуп калса, кандай, алып калдыра аласыздарбы? Ооба, заказ берип, алдырып, таап, алып келип коюп бергенге аракет кылабыз. Аябай жакшы экен. Мына, ушундай, бир туугандар, агабызга поддержка кылып коелук. Колдон келишинче арзаныраак кылып берүүгө аракет кыласыздар эми. Кудай кааласа, ооба, жаңы ачылып атабыз, өзүбүздүн эмелерибизди кылабыз. Лайктан басып коюңуздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Поддержканы катуураак кылалык. Атайын ушул эки үч подъемник алып, атайын Кыргызстандан келип ачыптыр. Буюрса, катуу жакшы болгон болсо дейт, поддержка дейт, нары жактан секин кетебиз дейт. Анан автомат коробканы дагы аябай жакшы карай турган усталарыбыз бар деп атат ага. Анан ошол боюнча да кайрылсаңыздар болот. Ооба, ошол автомат коробка, анан бияктан газ установка деген эмелери дагы бар, соседтерде да. Алар баардыгыбыз бир жердебиз, бир коллегабыз да. Келсе, бүтүрүп кетет болду бир Келип жерден. Полный ошол газ жагынан, диагностика жагынан, коробканы полный оңдотуп, ошол жерден салып, От и до бүтүрүп. Ооба, от и до бүтүрүп бере турган усталар бар. Усталар бар. Коллегаларыбыз бар. Аябай жакшы. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Мына ушундай жакшы кабарлар, ар дайым биримдикте, ынтымактыкта. Жакшы комментарий жазып, ар дайым поддержкада бололук. Группаларын бөлүшүп коюш эсиңиздерден чыкпасын. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.